Пакистандагы христиандар ушул күндөрү аза күтүп жатат. Өткөн жекшембиде мындагы жардыруудан кеминде 14 адам мерт кетти. Дагы ондогону жараат алышты. Чабуул Лахордун четиндеги 2 католик чиркөөсүнө жасалган. Жардыруу үчүн жоопкерчиликти талиптер өз мойнуна алды. Пакистанда 1 миллиондой христиандар жашайт. Жардыруудан улам бир катар шаарларда христиандар премьер-министрдин кетүүсүн талап кылып митинг өткөрүүдө. Сириянын президенти Башар Асад Вашингтон тараптан эш аракеттерди күтүп жатканын билдирди. Анын алдында АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керри куралдуу жаңжалга чекит коюу үчүн Дамаск менен сүйлөшүү керектигин моюнга алган. 15 мартта Керри CBS каналындагы маекте Вашингтон 4 жылдан бери уланып келаткан жаңжалдан чыгууга жардам берүү үчүн Асадты өткөн стратегияны талкуулоого көндүрүп жатканын айткан. Уруш соңку маалыматтарга ылайык 220 миңден көп кишинин өмүрүн кыйды. Акыркы 12 жылда евронун долларга карата курсу болуп көрбөгөндөй төмөндөдү. 1 евро азыр 1 доллар 4 центке барабар болуп жатат. Бул жагдай Европадан Америкага товар чыгарган ишкерлерге зыян болгону менен туристтер үчүн ыңгайлуу шарт жаралууда. Евро менен доллар дээрлик теңдешип калган учур мындан мурда 2002 жылы катталган эле.